Затты мына, достор, айтчы, ортодо айлана турган ат экен да. Мына, көрүп турасыздар, жакшыны жакшы деш керек, достор. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, Кара Суудабыз. Бул Бакыт балбан, ушул өрөөндүн балбаны экен. Бакыт балбандан эки ат сатууга чыгат, достор. Улактын аттары дейт, кыргыз жылкылар, ишеничтүү аттар экен мына. Бакыт, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың, тынчсыңбы? Жакшы. Бакыт, бүгүн өзүң аттарың чыгабы? Ооба. Канча ат чыгат? Эки ат. Бул кандай аттар, Бакыт? Жакшы аттар. Үйгө койдум. Пой, мына айылдарда сорундарга таштап жүргөн. Ишеничтүү улактын аттары чыгат. Ишеничтүү улактын. Жакшы. Бул ушул атынан баштайлы анда маалыматты. Жашы кандай бунун? Жаш 4 асый. 4 асый. 4 асый болгондо 7 жаш болуп калабы? Ооба. Жашка эсептегенде. Мына. Өзүң чаап жүргөн ат. Чаап жүргөн ат. Бул биринчи ат, достор. Үйүргө коюлганбы? Үйгө коюлган. Үйүр улагына жок. Чаап көрүп ала берет. Мына, Кара Суудан. Үйүргө коюлган, улагын чаап көрүп ала бересиңер дейт. Бул түбү каяктан келген? Канча жылдан бери кармайсың, Бакыт, буну? Мага келгенде 2 жыл болду. 2 жыл. Аха. Таги түгү Алайдын аты экен. Алайдын аты. Жакшы. 2 жылдан бери жамандык көрбөдүң. Жок. Улакка чаап атасың. Улакка чаап атам. Ден соолугу, путу тазабы? Таза. Жакшы. Жерде кичине мындай. Жаңы кичине шылынып калган издери бар. Эмне болгон бул жеринде? Эми арканда туруп, аркам ооруп калган экен да. Бирок мындай аябайбы Жок. ал жерлерди? Путу, кол, ден соолугуна жооп. Мына, достор, аты, кабак башы, моюну, көкүрөгү, буту, колу ана тебеленген, жанагындай шишик байкалбайт. Казыктары дагы аябай жакшы экен. Мына ушул жерде арканга ушинтип кыйылып калган экен. Бакыт, бир бастырып келчи, биздин көрүүчүлөр байкап турсун. Мына, 2 жылдан бери улакка чаап жүргөн ат экен. Негизинен эле кыргыз жылкы багат экен. Мына, эки аты бар экен эле, экөөнү тең сатууга чыгарып атат. Бүгүн ушинтип Ош жака келдик, достор. Бутун эч кандай аяган жери жок. Бакыт, бир кой берип коесуңбу? Жаныбар. Улакка такшалган ат экен. Болду, болду, болду. Буролору дагы жакшыбы? Булар жай. Ордунда бурлабы? Булар любой. Айландырып, айландырып. Мына, достор. Жакшы. Болду, болду. Бакыт, буну улактын үстүндө сата бересиңби текшертип? Ооба. Баасында канча дейсиң? Баасын жакын жабыштырып 300 000. Мына, 300 000, достор. Адамдар дагы пайдалансын. Жакшы. Мына, кандай сорундарга таштагансың, Бакыт, бул менен? О, эчки. Топтун ортосунда турат, кыскасы. Турат. Мына, достор, биринчи ат болду. Азыр экинчисин дагы минет. Маалыматын беребиз колдон келишинче. Сиздер каналдан алыстабай, лайктан бастырыңыз. Экинчисин мен чыгам, а? Мына Бакыт экинчи атын минип чыкты. Бакыт, бул деле кыргыз жылкыбы? Кыргыз жылкы, бирок айрым. Мына. Муну дагы улакка чабып атасыңбы? Жок, буну жалтыры улакка чаба элекмин. Улак көрө элекпи? Элек. Багууда турган ат. Ооба. Мына курсактарды көрүп атасыздар. Аягы дагы жакшы экен. Куюшкан салынбаган экен, азыр куюшканын салып койду эле, куйругун бир аз Апарып кынчып бир эки атат. салып көргөнгө берем бирок. Бул, Бакыт, каяктан келген сенин колуңа? Мен бир жакшы досторуман алгам. Бул теги жакшы элеби? Корс окшойт, а? Ооба, өзү деле билинип турган. Анда буроолорун көрсөтчү, эми көп кыйнабайбыз атты. Мына, достор. Ай, жаныбар. Ортодо айлана турган ат экен да. Мына көрүп турасыздар. Жакшыны жакшы деш керек, достор. Аябай кыжырлуу, калың жылкы экен бул. Буну эми суу электейт, чуркатканы болбойт. Мен ушундай токтотту. Кабагын тартайын, өзүнүн башын алышы өтө жакшы экен. Чынында. Башты караңыздар. Көзү дагы кичинекей көз экен. Эми буну сынчылар, саяпкерлер жакшы түшүнөт. Моюну, көкүрөгү, тоголу, арт жагы. Но арт жагында тебеленген жери барбы же бокпу? Жок, билбейм, ошо немеде туруп тебелеп койгон окшойт. Өзүнө өзү. Мына бул өзүнүн богу болушу деле мүмкүн, кыгы. А бул жери жакшы экен. Ишик жок. Мына, достор. Бу бою канча чыгат, Бакыт? Бою эч аттын боюн өлчөп өткөн, 1,55 чыкса керек. 1,55 чыгат, а? Достор, караңыздар. Бир баланы жөн эле улакчы кыла турган ат экен көрүнүшүнөн. Аракетинен өтө жакшы баа бердим мына мен өзүм деле. Бул өзү, Бакыт, сага кайсыл жактан келген түбү? Достордон келген дедің, а? Түбү достордон келген. Оштуктар эле ушул эле жерденби? Жакшы. Бунун баасыны канча дейсиң? Бунун эле 300 кем бар, жакын эле. Бул дагы 300 кеми бар. Бул жашын айттыкпы? Жок. Жашы канчада? Бунун ал жашы 4 асы. 4 асы. Бул 3 асы деп келген, бирок мен өзүм эле 4 асы деп койдум. Мына. Өзүң дагы тиштерин эле карап, Ооба. үйүрдө жүргөнбү бул ат? Онусун. Анысын билбейсиң. Мына. Жакты алдың, багып атасың. Молодец. Мына ишиңе ийгилик болсун, Бакыт. Мына ушундай кыргыздын жылкыларын минип, чабып, даңазалап жүрө бер. Билегиңен күчүң кетпесин. Мына, ийгилик болсун. Бүгүн Бакыт балбандан мына эки ат. Кайсы бири жакса, Кудай кааласа, мына экранга койдум номерин. Чалышып, кенен суроо салып, жооп алып дегендей. Келип минип көрүп, соодан кыла бересиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.